Кийинки аялга үйлөнүш үчүн биринчи аялдан уруксат керекпи дейт. Же эскертип коюу жетиштүүбү, же жашыруу үйлөнсө болобу дейт. Кара, сен бул жерде биринчи аялга үйлөнүш үчүн деп атасың. Үйлөнүш эмес, үйлөнүү үчүн. Анан үтүр коюш сен болсо неме, илетпей эле коюп коесуң, бир ката, эки ката. Мына, биринчи аялдан уруксат керекпи деп атасың. Анан же дегенде болсо тетире жазып коесуң, же деп коюпсуң. Же эле болот, үч ката. Эскертип коюу дегенде юдан кийин эки у, төрт ката. Жетиштүүбү депсиң, үй болуш керек, беш ката, акыркы менен алты ката, жети ката. Же жашыруу депсиң, жашыруу болот, сегиз, тогуз ката. Үйлөнсө болобу суроосу жок, 10 ката. Бир сүйлөмдө 10 ката. Сен анан сен аяласың, экинчи сөздү да ката кетирип коесуң. Сага болбойт.